Кеч келе жаза берсе жаза берсе, мисалы мына Facebook-ты аштым. Биз качан оңолобуз, өлүп атабыз. Өткөз жүрөсүң. Эт кымбаттап кетти. Өткөз жүрөсүң. Паланча миллион камалып айтат. Өткөз жүрөсүң. Түкүнчө ушунча коррупция жеп койду, камалып жүрөт. Өткөз жүрөсүң. Кете бересиң, кете бересиң, кете бересиң. Баягы сонун болуп гүлдөп турган гүл түм-түм-түм-түм кечинде шапайып калат. Депрессия оору, стресс болуп ооругандар ушунчунча аябай көп коомдо. Ал болуп келген мурдатан бери. Учурда да болуп атат. Кыргызстан дүйнөдөгү эң өнүккөн өлкөнүн катарына кирсе деле баары бир жазчулар жазат, айтчулар айтат. Биз өнүккөй атабыз. Биз Түркияда мисалы, биз менен Түркияны салыштырып болбойт баягы. Материалдык жактан, экономикалык жактан. Ошодо да аябай көп мисалы менин тааныштарым бар, мамлекетинен нааразы. Болбосо түрктөр эмне кылат азыр? Жанагындай дронун чыгарып атат, радарга тутулбай туруп барып туруп талкулап койчу азыр Арменияны талкулап кетти. Түрктөр заряд менен жүрө турган машинасын чыгарып койду. Түрктөр өздөрүн вертолет танкаларын чыгарып атат. Кыскасы аябай өнүгүп кетип атат материалдык жактан. Бирок эмне? Дагы эле бул мындай кылып атат, болбой атат, мынтип атат, мынтип атат. Бул адамдарга маани бербеш керек. Эт кымбаттаса кымбаттасын. Рызкын Кудай берет. Эт кымбаттаса кымбаттасын. Жыйынтыктап айткан, айта турган нерсе, биз ал жак менен кеч келе, алар менен алек болчу атайын адистер бар. Аналитикалык журналисттер бар, атайын политологтор бар. Ошолордун милдети иши кесиби. Биздин кесибибиз эмне? Бирөөбүз магазин иштетебиз, бирөөбүз таксистпиз, дагы бирөөбүз эмнебиз. Ошол ишибизди так аткаралы. Так аткаралы, чынчыл болалы, честный болалы. Ошондон менен биз мамлекетке жардам бере алабыз. Мисалы, мен режиссермин, мен ролигим тартайын, менин ишим эмне саясат менен? Мен бир пост жазып, мен аны оңдоп койбогондон кийин, аны жазсаң астына уруш башташат. Сен Паланчаев чекесиң, жок, сен Түкүнчөев че. Түкүнчөев утуп чыгыш керек, жок, Паланчаев утуп чыгыш керек. Экиле бир кыргыз бир тууган асан менен сүйлөп, кечке кагылышып атат, кагылыштырып атасың. Ошондуктан милдетибизди так аткаралы болду, бүттү ал оңолоп берсе. Сөз соңлады.